Arbasın haru kırgızım. Ötkündün dankı bolboy, gelecektin barkı bolboy dedi ulu kırgız. Ötkündügü berüünün ulandısına köngül buruñuzdar. Almakan eje? Ötkündügü sözlerden ulam uşul kırgızstandagı ıntımak bolboy atkanın bardık jağın aytıp keldik. Tegel bol ıntımaktın joğuna üçüncü güçtördün öte bir arakete sezilip turat. Sebebi munun başında uluu muras turat. Al jerde ötö köp baylık. A baylıkka bul tek gana ошол bayağı pasporttardan Amerika'ya ketkeni, Союздун жоюлушу, маселен ошол Россиялык YouTube каналдарында айтылат. Керек болсо Кытай эли кыргыздарга карыз деген сөздү айтылат да. Бүгүн биз Кытайга карыз болуп отурабыз. Мына ошолордун сырткы күчтөрдүн таасири бар экени себеп. Бул жерде чоң акча бар экени сезилип турат. Ошол эле биздин кыргыздын арасындагы багыттарды бири-бирине кайраган өзүбүздөн сырткары дайыма үчүнчү күчтөр болуп келген. Бул эми жомок эмес, калп эмес. Анын билгени бар, билбегени бар. Мына ошол күчтөрдүн таасирине берилип кетип атабыз, туурабы? Эми ошол боюнча сиз өткөндө бир айттыңыз эле, бул тетиги Ак Падышанын убагында ошондон бери келаткан. Ал эми жанагы YouTube каналда айтат, Иса пайгамбар төрөлгөнгө чейин 2825 жыл мурун кыргыздар жөнүндө кыргыздар ошолордун бардан ээси экени айтылат. Андан мурунку Алтын Ордо мурунку Алтын Ордо болду. Алтын Ордодон мурунку. Мына мушулардын баарын көрүп бүгүнкү күндө Советтер Союзунда Сталин менен болгон нерсени да бир учка айтып кетсең, ошол жөнүндө да токтолуп кетсеңиз. Бизде мындай экен да, баягы Сталин деген өзүнүн бир жардамчысы дейинби тапшырма берген экен. Бул сиз көргөн документтер боюнча. Мен көргөн документтер боюнча. Баягы согушта 41-жылдан 43-жылга чейин кайсыл улут мындай эме эрдик көрсөткөн дегит да. Дегенде анан кийин баягылар изилдеп анан айтат. Орустар эмес, монголдор эмес, украиндар эмес, кыргыздар эрдик көрсөткөн деген отчет беришет. Көбүрөөк. Себеби өзүңөр билесиңер, дзотко көкүрөгүн тоскон чын эле кыргыз болгон. Биринчиси. Анан экинчиси баягы желектилген дагы кыргыз болгон экен. Анан ушул жерде бир нерсени айтып кетейин, эми ишенсеңер ишенгиле, ишенбесеңер өзүңөр билгиле. Бир ошол согушка катышкан орус авышка менен отуруп калдык. Мына ошондой бир сөз болгон академияда. Ошондой бир сөз болгондо. Анан ошондо орус чал менин колумду кармап алып мынтип айтты. Алмакан, мен сенден энергия алайын деди. Себеби кыргыздардын энергиясы деди, кыргыздардын духу күчтүү болот деди. Кантип десем, биз согушта мен жаш бала элем. Берзуй өтүк дейт, анан эмне дейт, иши кылып ушунтуп кетип баратабыз дейт. Өлөбүз эми бүттү деп дейт. Курсак ачкан дейт, эли кетип атабыз. Анан бир маалда мен жанымда кетип аткан кыргыз бар эле дейт. Ошонун сол колуна ок тийди дейт. Анан шалбырап түшүп калды дейт, терис эле калды дейт да. Анан ошол кыргыз дейт, ошол колун дейт, оң колу менен жулуп алып дейт. Ошол шал айтып атат. Ошол кыргыз дейт, колун жулуп алды дейт. Сол колун. Анан ура дегенде дейт, бизге дух пайда болуп, мына ошо кыргыздын бир колу менен биз деген жеңип алганбыз деп айтат да. Көрдүңүзбү? Анан биз өзүбүздү өзүбүз эч качан мындай барктабайбыз, кадырлабайбыз. Биз бир бирибиздин ким экенибизди билбейбиз. Анан биздин академияда дагы мындай деген эмелер, сабактар өтөт. Кыргыз жоголсо аалам жоголот дейт. Дүйнөнү кыргыздар башкарат дейт. Көрдүңүзбү? Ошол жерде башка улуттар мына ушинтип сабак өтөт. А биз бири-бирибизди
Не деп атабыз? Башка улуттардын көзүнчө ушул нерсе ачык эле айтылат. Ачык эле айтылат. Ошол жерде. Сабак өтүп атканда, мына мисалы бир эле нерсе мен дайыма айтып келем. Бизде бир жолу, бир жылда бир жолу форум болот. Мына ошондо башында мага 5 мүнөт, аягында 45 мүнөт убакыт берет. Ошондо болгону Алмакан Бекова да сөз дейт. А башкаларда тема бергенде ушул темадан чыкпа дейт. Кийин мен сурасам айтты да, кыргыздын ар бир сөзүнүн энергиясы бар, деми бар, күчү бар. Ошону силер байкабайсыңар депчи. Анан ошол кыргыздарды кыргыздар дүйнөнү башкарып калбасын, биз кыргыздарга көз каранды болуп калбайлы деп ушу еврейлер баш көтөргөн экен. 10 жыл изилдеп, анан акырында табышыптыр. Кыргызды кыргызга эле салып коюп жок кылбасак, кыргыздар жок болуш кыйын экен депчи. Мына ошодон калган экен биздин кыргыздарды бири-бирибизге салып, ошонтип гана жок кылыш керек экен депчи. А бирок Кудай буйрса мен ойлойм, кыргыздар жоголбойт эч качан. Анан эмне дегим келип атат? Бул деген ошол Сталин Исхак Разаковду чакырып, ошодон кийин баякы кыргыздар согушка кыргыздар баатырлыкты көбүнчө кыргыздар көрсөткөн экен дегенден кийин Сталин Исхак Разаковду чакырып, анан ошол 15 өлкөнүн мурасын кыргыздарга калтырган экен. Түшүнүп атасызбы? Кагаз түрүндө. Кагаз түрүндө. Анан кийин мына бүгүнкү күнү өзүңөр жакшылап изилдегилечи. Мына биздин Бишкекте бүгүнкү күнү банкта СССР деп жазылып турат. Эмне үчүн ошо СССР деген жазууну алып ыргытып иришкен жок? Ошондо дагы изилдесе, бул жерде чоң сыр жатат. Буну изилдеш керек, муну табыш керек. Кудай буйурса, бул ата бабабыздан калган мураска биз ээ болушубуз керек. Ан үчүн биз ынтымакка келишибиз керек. Жолун издеп табышыбыз керек. Эртең макул, мени баарыбир дагы бир айтышат. Бул жомокто айтып атат деп. Бирок бул бар нерсе, бул болгон нерсе. Эгерде чын эле ошол кыргызга күйгөн патриот менмин деген элдин башында турган адам бул кызыкса ушул нерсеге, мен ошол адамга апарып жолуктуруп, көзмө көз көрсөтүп, тааныштырып келмекмин. Бүгүн Чыңгыз хан жөнүндө, тамирлар жөнүндө биз айтып келебиз анын кыргыз болгону. Көпчүлүгү буга дагы эле жомок айтып атасың дейт. Бирок ошого далил катары көптөгөн ошол 13-чү кылымда сүрөттөр бар. Сакталып калган Кыргызстанда эмес. Ошонун баарына Темирлан дагы, Чыңгыз хан бабабыз дагы ак калпак кийип отурат. Муну эгер азыр бүгүн биз тартсак, а булар жасап койду дейт. Аны тетиги Перстин, Ирандын сүрөтчүлөрү дегиле дүйнөдөгү ошол чыгыш өлкөлөрүнүн сүрөтчүлөрү тарткан. Ошону алдына алып келип, маңдайына мынакей деп берип атса дагы ишенбейбиз. Бабурдун кыргыз болгону. Дегиле кыргыз ошо сөздүн башында айтканда, илгеркибизди тааныбасак бүгүнкү баркына жетпей атканыбыз ошол болуп атат. Ватиканда дагы бар биздин ошо калпак кийип отурган сүрөтүбүз, өткөндө Дастан Сарыгулов бир жактан алып келип көрсөтө, ошо Ватиканда ошол немечи. Бул Иса пайгамбар, Иса пайгамбар калпак кийип отурат да. Кадимкиде астына жазылып турат. Калпакчан, кыргыз мурутчан. Жанында башка улуттун элдери этегин кармап турушат. Бул аталышы Иса пайгамбарга сыйынуу деген сүрөт. Сиз айтмакчы, бул Ватикандын библиотекасынын сакталуу. Эми бул кыргыз жөнүндө дүйнөнү башкарат деген сөздүн бир өзөгү, башаты катары бардыгы билет кыргыздын ким экенин. Кыргыз гана өзүн бүгүн билбей турат, сиз айтмакчы. Ынтымакка келип өзүбүздүн бардык нерседен мына бул ыз учулардан токтотсок, анан ошол мураскер келерин айтып атпайбызбы? Эгер өзүбүз онтип ыркырап турсак, каяктан келет? Мен сизге эстегенде айтайын, мына мисалы кытайлар бизден коркуп чеп
kurgan eken. Элестеттиңиз? А биз болсо бүгүн эмне болуп атабыз? Кыргыздар эч качан ээрчиген эл болгон эмес экен. Кыргыздар ээрчиткен эл болгон экен. Биз бүгүн ээрчип калдык, ошонусу өтө жаман өкүнүчтүү. Биз өзүбүздү өзүбүз тааныбай калдык. Өзүбүздүн касиетибизди кабыл ала албай калдык. Өзүбүздүн сүйлөгөн сөзүбүзгө ээ боло албай калдык. Мына ошол нерсе аябай мындай жүрөктү оорутат да. Мына мисалы сизге бир нерсени айтайын. Мүмкүн мен көрүп калам, мен картайып атам, мүмкүн көрбөй калам. Мына ушундай нерсе бар, мен сизге айтайын ушуну. Кудай буйруса, ушундай сонун күн келет. Керек болсо, ошол Манастын канжарын биздин мындай бизге арналган картаны и ошол мурастын сертификатын алып келип тапшыра турган учур келет. Мына ошондо Кудай буйруса Манастын канжары иштеп баштайт. Кылычы деген. Кылычы. Тиги неме карта. Чыңгыз хандын. Картаны алып келет, Чыңгыз хандан калган картаны. Алып келет, алып келгенде ошол баягы кум төр деп атабыз, каркыра деп атабыз, дагы башкаларды айтып атабыз. Мына ошолордун бардыгын ал биздики болот. Анан да Кытайдан бүгүн биз карызбыз деп атабыз. Кытай өзү келет, кечирип койгулачы кыргыздар. Силер бизден эмес, биз силерден карыз экенбиз деген ушунчалык сонун нерселер бизде болгону турат. Мына ошону биз деген туура пайдаланып, туура ушуну изилдеп таап, кайсы жол менен ушул нерсеге биз ээ болорубузга аракет кылган бир мындай адам табылбай жатат. Бүгүнкү күн менен гана жашап атабыз биз. Эртеңки күндү ойлоп аткан жерибиз жок. Ага. Мурат Аджи деген Россиянын жазуучусу киргизи династия Царского рода деген нерсе болуп айтылат да. Бул Чыңгыз хандын убагында дагы байыркы Иранда дагы кыргыздар өзүлөрү падышачылык кылган. Ого, көп улуттуу болгон. Бирок падышалык кылганы бул кыргыз болгону айтылат да. Эми мунун баары жакын арада биз билген маалыматтар элге чыга баштайт. Муну бул дагы эле айтам, муну биз айтып аткан жокпуз. Өзүлөрү айтып атат өзүлөрү. Мына түрктөрү бизди атабыз деген сыяктуу эле. Баары биз кыргызга тиешебиз бар деген заман кел атат. Ошондой эле болот. Мына казактар кыргыздарга кошулабыз деп атпайбы бүгүнкү күнү? Бул эми ооба, мындай жагы дагы бар. Ошону менен катар бул кыргыздар дүйнөнү башкарат деп илгерки эски Библиянын муртагы 18-16-жылы жазылып калган Библияда дагы ушул нерсе бар экенин айтылат. Бул Кудайдын буйругу. Эгерде ошондой болсо кыргыз жоголбойт. Ушул нерселердин баары сиз айткандай сөзсүз боло турган нерсе, боло турган. Кудай буйрса. Эми буйрулганды буза албайсың дейт. Же сиз айтмакчы, же заман жоголот, кыргыз жоголуп, же заман оңолот, кыргыз оңолуп деп айткым келет да. Мына ошол мурастарды бүгүн кандай жолу бар ынтымактан башка? Дагы кыймыл аракеттер болуп атабы, Россиядан кабарлар келип атабы? Эмне деген болуп атабы сөздөр? Эми биздин бүгүнкү күнү мына бул башыбызга мындай башынан жакшы жаман өткөн, бар жокту түшүнгөн Кудай деген бир адам келди да. Садыр Жапаров. Мына ошол эгерде айлана чөйрөсүндөгү ушактарга кирбей чын эле ушуну бир изилдеп көрөйүнчү. Канчалык деңгээлде чындыгы бар экен деп же болбосо бир ишенген кишисин чын эле ушуну карап көргүлөчү дей турган болсо ошол адам менен жолуктурганга мүмкүнчүлүк бар да. Ошол Россияда ошол адамдар менен. Анан бирок ал адамдар барган эле кыргызды кабыл алып эле барган адамдарга эле мээ деп колуна кармата койбойт. Өзүңүз билесиз, бизден Темирбек Токтогазиев барып, таанышып, көрүп,
bilip gelgen. Özünüz jakşı bilesiz bul boyunca. Sebebi degende men kayra-kayra ayta berip men çarçagamın. Akırındanan keyin Temirbek Токтогазиевди siz barıp şu men görgön nerseni görüp bilip düşünüp gelinizçi dep men suranıp jönötüp 3 günde barıp görüp düşünüp bardığın akırında tigiler kırgızlar baş tartat dep koy soyup baş tartıp anan Temirbek Токтогазиевди uzatıp koydu. Özünüz jakşı bilesiz bul boyunca. Tege buğa çeyin bizdin atka minerler buna 30 yıldan aştı. Oşalardın dağı birlik başındağılar, je çoğun hükümette çinovnikler oşu barbap tırıbı, je barğandar bolıp tırıbı. Men sizge bir ile nersen aytayın, atın atavaylı koyayın da. Bizdin çinovnikler, bizdin birlikte tırgandar, köpçülüktörü bargan. İyi oşal akçadan alışkan. Alardın spisoktoru menin kolumda tırat. Men sizge açıgıl aytayın da. Anan giyinkilerine, giyinkilerine aytkan da, giyinkileri 50%'ın bersen, anan men Kırgızstan'a girgizem degenler oldu. Muna jakın dele, dağı bir ömünen söylüşse, 30%'ın bersenler dedi. Al degen bir jek adamga buyurgan emes de, bul Kırgız elinin, Kırgız kalkının gelecegi, Kırgız eline buyurgan, atalgan, oşo Kırgız attonun ata babasından kalgan murası da bolçu. Bir eki kişinin ile teşelü emes de bul nersechi. Bul Kırgız oşondo men düşüngönüm boyunca Kırgız oşoga başçılık kılat. Oşol akçaga. Oşol başçılığı menen başka 15 respublika oşondon özlörünün ülüşün Kırgızlar bere turgan nerse bar. Ooba bölüp beriş kerek. Ooba bölüp beriş kerek oşo. Eesi gana Kırgız. Eesi gana Kırgız. Anan oşo eesi gana Kırgız oşol 15 ölkögö bölüp beret. Болгону кыргыздарсыз алар эч нерсе кыла албайт. Ошон үчүн бизди жок кылган күчтөр, жок кылганга аракет кылган күчтөр көп болуп атат. Мына ошого биз түшүнбөй атабыз. Мен айтып түшүндүрө албай койдум. Такыр түшүндүрө албай койдум. Биз деген жоголбошубуз керек. Мына биз деген Кудай буйруса биздин эгерде ушул туура жолго түшсөк, ушул ата бабабыздын арбагын сыйлап ошолор бизге калтырган мураска ээ болойлу десек биз деген тез аранын ичинде биригип ынтымакка келип жакшы нерселерди, жакшы жөрөлгөлөрдү баштап мына ушуга аракет кылышыбыз керек. Сен кыйынсың, мен мындай, анан бири-бири мына бүгүнкү күнү тиги жеп койду, бул жеп койду деп бирин-бири чукуштун ордуна мына ушул нерсени алып келсе керек болсо алардын проектиси боюнча 25-нчи жылы биздин өлкөбүз Дубайдан өтө турган сонун проектилери бар. Мына ошолордун алар бизге ме кредитиңи жаап ал, же болбосо ме баягы тоюңду өткөрүп ал деп акча бербейт. Алар бизге ошол мектептерди, садиктерди, мына ушул нерселерди курганга, ишканаларды ачканга, завод фабрикаларды ачканга бизге жардам беришет. Ошону менен бирге эле мечит салганга больницаны айтпагыла дешет да. Мечит менен больницаны айтпагыла дейби. Мечит менен больницаны айтпагыла дейт. Себеби ооруну чакырасыңар дейт. Больница курам десеңер дейт да. Мечитти уже куруп бүттүңөр дейт. Эми баягы анан баягы мурдагыдай мектептерге акча төлөбөй, садиктерге акча төлөбөй, Советтер Союзунда биз кандай жашадык эле? Мына ошондой жашаганга бизде шарттар болот да. Анан дагы бир нерсе ошолордун арасында Варшавада жашаган дагы бирөөсү бар. Өзү негизи бул эменин үстүндө 7-8 киши да. Анан мына ошол Филиппинде бар иши кылып ошо бирөөсү 8нин ичинде бирөөсүз. Бирөөсүм мен. Анан тиги эмеде мына бул Сулайман тоосун экинчи ажы кылабыз деген пландары бар да алардынчы. Себеби дегенде биздин ошо Сулайман тоодо ошол таш бар экен. Бирок аны эч ким билбейт, булар изилдеп таап коюптур да. Анан ошо жерден замзам суу чыгат экен. Мына ошолорду бүт бардыгын билет да. Аларчы изилдешип, таап, тастыктап, кантип өркүндөтүп өстүрүш керек. Анан кийин биздин
Кыргызстанды эмне үчүн тандашты? Биздин тоолорубуз. Мына мисалы биз кичине эле жерибизде мына алтын бар дейбиз, а? Биздин баскын турган таманыбыздын алды бүт бардыгы байлык экен. Биздикиндей суу, биздикиндей тоо, биздикиндей арчанын жыты, биздикиндей багы, тамак аш таптакыр башка жактардан табыш өтө кыйын нерсе да. Ошон үчүн биздин элибизге кызыгып аткан жок башка күчтөрчү. Биздин жерибизге жана байлыгыбызга. Байлыгыбызга. Кызыгып, ошон үчүн бизди кыргыздарды тукум курулт кылабыз деген аракеттер бар. Мына ошого биз деген туруштук берип көрүнгөндү ээрчибей, арзыбаган оокатка, мына өзүңүз элестетиңиз эми, 1000 сом берип койсо ошого шайлоого барышып, анан ким берсе эле жанталашып, мына бардыгынан өкүнүчтүүсү келишет дагы ошол мурастап келген атам мен. Деп Турциядан алып келем деп чыгышат, кредитиңди жаап берем деп чыгышат. Ар кандай жалган айткан немелерге ушунчалык ишенишет да. Менин эң негизги максатым, мен үчүн үйдө отурган аялдарды иш менен камсыз кылам дедим. Мен ошо Шашурин Сергей Петрович менен сүйлөшүп, мына ошол киши аялдарыңа ошо машинкаларды алып берип, анан иш менен камсыз кылалы деген. Мына ошол нерсенин үстүндө иштеп атканда как раз дагы бир Шашуринди көрө албаган адамдар үстүнөн иш козгоп, домашний арест кылып коюшту. Мына ошол боюнча токтоп калды. Кийин дагы бирөөнү таап, мына Кытайдан алып келип ишке киргизем деп атканда пандемия чыгып калды. Мына бүгүнкү күнү биздин мамлекетибизде стабильность болбой атса, бизге кайсы адамдар келет? Ким биз менен мамиле кылат? Ошон үчүн биз тезирээк стабильность орнотушубуз керек. Биз кыргыз болушубуз керек. Бирөөнүн акчасына кызыкпай биздин өзүбүздүн ата-бабалар калтырып кеткен мураска ээ болуп калышка биз аракет кылышыбыз керек. Мен акырында айтарым ушул. Ишенеби, ишенбейби кыргыз элим, бийликтегилерби, башкалары, Кудайдын алдында мен миллион жолку айттым. Ал калганы эми өздөрүнүн. Себеби эртең мен өлсөм Кудайдын алдына барып айтам. Аракет кылдым мен жапжакшыныкай. Президентине айттым, тигинисине айттым, мунусун айттым, укпады, ишенбеди. Айла жок, эмне кылайын деп мен Кудайдын алдына зато мен жеңил таза барам. Кудайдын алдындагы мен карызыман, парзыман кутулдум да. Мындайча айтканда. Мына ушул Акылбек дегенге айттым керек болсо деп айтам да. Же туура эмес айтам да. Мен да бар уккам деп айтам. Бул же эми жакшы бир нерсе менен үмүттү эч качан жоготпош керек. Себеби биз айтып аткан нерселердин баардыгы бир чоң ааламдык Кудайдын программасы, жердеги жашоо Кудайдын программасы. Кандай жашоосу болот, кантип бүтөт, тияктагы Кудайыбыз баарын жазып койгон. Бул чындык. Кандай бүтөрү? Ошондуктан бизден сураганы ишенич жаратканга, анан таштаган кадамыбыз, аракетибиз. Башка иштегенин кереги жок. Ошол ишениш менен Кыргызстандын, кыргыздардын келечеги бар. Кыргыздар дүйнөнү башкарат. Бизде эми башкарат десе эле барга кыргыздар бар мамлекеттерге барып президент болуп калат деген такырында тайкы түшүнүк да. Кыргыздар дүйнөнү башкарганы кыргыздардын дүйнө тааныма, табиятка болгон мамилеси, адамга болгон мамилеси, асмандагы жылдыздарга, кайып дүйнөгө болгон мамилеси илгерки кыргыздын, улуу кыргыздын көкүрөгүндө сакталып калган, унут болуп бараткан нерселер бар да. Мына ошол табиятка болгон мамилеси мынакей бүгүн баардык элге керек. Табияттын баарын талкалап бүттү. А биз ошо батышты да туура биз да талкалай баштадык. А бирок ал программа кыргыздын көкүрөгүндө, кийиз китебинде бар да. Мына ошону кайра алып чыгуу, дүйнөнү таанытуу, дүйнөгө таанытуу. Ата менен балага, эне менен балдардын мамилеси, эне орду, ата орду, бала орду, тарбия, кыргыздын улуу макал лакаптарынын баардыгы сабак. Мына ошону дүйнө эле алыш керек. Бул өтө чоң программа. Жараткандын программасы. Ошол аркылуу дүйнөнү кыргыздар башкарат деген каймана айтылган нерсе бар да. Ошондуктан ишеничибиз ишке ашсын, артсын. Сизге жаратканым узун өмүр берсин. Дагы таштаган кадамдарыңыздын баары берекелүү болсун, байсалдуу болсун дейт.
Ömrünüz uzun olsun ece. Çok rahmat. Arvasın aru kırgızım. Bar bolunuzlar.